Açık düşmenin nargır yolu sizlerdi tutukta doğrulursa zetimce. Быйылкы жылдын тарых жана маданият жылы деп белгилениши маданият тармагында бир топ иш-чараларды өткөрүүгө өбөргө болду. Буга карата ушул жумада Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драм театрында спектакльдердин 44-чү сезону башталды. Анда бир нече драмалар коюлууда. Буга чейин республикалык 8-чи театрлар арасында фестиваль өттү, ийгиликтүү өттү, аябай жакшы өттү. Ал иш-чара бүткөндөн кийин эле биз сезонубузду ачтык. Буюрса спектакль көрүрмандарына келип, спектакль көрүүчүлөргө дайыма эшибиз ачык. Буюрса рекламаларыбыз алдыда илинип турат. Бул күндөрү аталган маданий борбордо Султан Раевдин Барсбек аттуу тарыхый драмасы көрсөтүлүүдө. Көрүүчүлөрдүн көпчүлүгү жаштар, алардын арасында Адахан уулу Матмуса да бар. Спектакльди көрүп, ошол эмени угуп, 3 күн мурда уккам, өзү ошону кызыгуу менен келатам. Ошол биздин бул Барсбек Батырыбыз болгондуктан мунан мындай жандуураак мындай маалымат алам деген ойдомун. Өлсөңөр бир чуңкурда, тирүү болсоңор бир белде болгула. Спектакльде Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Алымкул Исаков Барсбектин ролун аткарган. Актер аталган образдын элге жеткиликтүү болуусу үчүн көп убакыт даярдык көргөн. Албетте спектакльдин негизги идеясын, максаты биз улуттук баалуулуктарыбызды ата бабаларыбыздын бүгүнкү күнгө урпактарын жеткириш үчүн калтырып кеткен осуяттарын ушул күндөрүсүн алар кандай баатырлыктарды көрсөтүшкөн мына ушул улуттук баалуулуктарыбызды биз көрөрмөнгө бүгүнкү андан кийинки урпактарга жакшына кайгылып түшүнүктүү кылып өткөрүп беришибиз керек да. Театрга келген Ош облусунун тургундары, драмадагы сүрөттөлгөн окуялар, каармандардын образдарын мыкты аткарган артисттердин кесипкөйлүк даражасын жогору баалашып, берилүү менен көрүп жатышты. Ал эми Барсбек драмасында негизги каармандардын бири Азиздин ролун актер Солтобай Кулбаев ойноду. Эл таразы эл сынчы дейт. Мен ойногон ролду ушу чыгып ойноп атканда бир жагынан залда ушунчалык тынч отурду, экинчи жагынан ушул элдердин кол чапканы, анан үчүнчүдөн баягы фестивалда ошол эркектин мыкты ролун аткаргандыгы үчүн деп дагы сыйлык алдым, сынчылардын сынынан өтүп. Сен дагы ушундай күмүштөй ак кар жерге семелегенде көз жумгансың. Ошондо айткансың. Уулум, Барсбек Кагандын образын театрдан көрүүгө келген Матмусанын маанайы көтөрүңкү. Анткени актерлордун чеберчилиги менен драма жогорку деңгээлде коюлган. Театрларга келип, эс алып, руханий жактан руханий байлыктарыбызды жогорулатып, ушинтип келип отурсак бизге өтө жакшы болот экен. Анан дагы жаштарды ушундай спектакльдарга, ушундай тарыхый инсандардын көрүнүштөрүнө келип катышуусуна мындайча айтканда мындай чакырып кетет элем. Спектакльдердин бул сезону жай айларына чейин созулмакчы. Барсбек драмасынан башка Чыңгыз Айтматовдун Делбирин, Бексултан Жакиевдин Жүрөлүүчү жүрөк оорутпай чыгармалары тартууланат.